Көрдүм, көп болду. Сапар улап жолго чыккам. Күн менен кошо сызып ойлор учкан. Көрүүгө кең дүйнөнү жүрөк менен. Кыял жел, сезим сергек ойгонушкан. Эне эле эс албас 2 мүнөт басып демин, эзилген жыты менен наристенин. Эх, чиркин, нече нарды татсам дагы, эненин сүтү сыңар бал ичпедим. Сүйүү эле жалынга таштап дене гүлү калган. Жеңилген мен дегендер түрү балбан. Отко даап кирип барып, бир кезекте оюндай туюп, аны күйүп алгам. Ый эле ызага башын ийип туталанган, бактысын балээ басып тушап алган. Аттиң ай, арман дүйнө, арсыз дүйнө, ыйы жок өтсөк гана бу замандан. Үй эле жаркырап, периштелер шаң кураган, жан болбойт кирген кезде балкыбаган. Бирок бир кээ бир үй бар, асман тирейт, мээримсиз бош бөлмөлөр аңгыраган. Шаар эле түнкүсүн күндүзгүдөй жарыгы бар, адамды тез өзгөртчү агымы шар. Үйүңө жеткизгенге даяр турат, өмүрдөн башка сатчу баардыгы бар. Ит эле ырылдап үрүп тоскон улагадан, жакшы кеп козгосоң, эч ынабаган. Иткене кеп козгойт деп ойлобогун, ичи ит үрүп тоскон. Бирок адам чоң эле, бирөөсү иштейт чындап калкын уга, бирөөсү оозун ачса бал чыгууда. Бирок бир жегичтер бар арасында, батчудай бүт Кыргызстан алкымына. Аалым түнкүсүн китеп окуп, көз ирмебей, сүйлөшкөн адам тандап, өзүм дебей. Аарлар бал топтосо, акыл топтор. Аалымды сүрөттөөгө сөзүм кедей. Оюмду жай алдырбай төрт бөлөсүң, токтолбой жыл кубалап өзгөрөсүң. Зуулдаган мезгилиңди камчыланып, заманым, дагы нени көрсөтөсүң? Зуулдаган мезгилиңди камчыланып, о турмуш, дагы нени көрсөтөсүң? Акбар Кубанычбеков, «Көрдүм».